Чүйдүн Сокулук райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайында өз өмүрүнө кол салууга аракет кылган адамды кызматкерлер аман алып калышты. Окуя 21-нен 22 апрелге караган түнү болжол менен түнкү саат 12:40 чамаларында болгон. Анда кармалган 46 жаштагы шектүү шейшеп менен эшиктин темиrini өзүн асууга аракет кылган. Нөмөттө турган кызматкер окуяны байкап калып, өз өмүрүн кыюунун алдын алууга үлгүргөн. Убагында алгачкы медициналык жардам көрсөтүлүп, шектүү аман калган. Учурда тиешелүү кызматтар тарабынан окуянын себептерин териштирүү иштери жүргүзүлүүдө. Мусульмандарга акарат келтирген Гүлзат Алиева камакка алынды. Бишкектин 1-май райондук ички иштер бөлүмү философия илимдеринин кандидаты доцент Гүлзат Алиеваны 21 апрелде камакка алды. Бул тууралуу анын бир тууганы Нурзат Алиева Азаттыкка маалымдады. Гүлзат Алиева адвокат Аида Абдрахманованын соц тармактагы посттуру аркылуу элди экиге бөлүп жатат деген арызынын негизинде суракка чакырылып камалганы белгилүү болду. Адвокат Алиева ислам динине, Мухаммед пайгамбарга жана мусульмандарга акарат келтирген билдирүүлөр үчүн жоопко тартылышы керек деп эсептейт. Буга чейин анын постторуна нааразы болгон ондогон жарандар укуктук жардам сурап өзүнө кайрылганын, анын негизинде арыз жазышканын айтышууда. Ысык-Ата районунда 78 баш кой урдоого шектелген жаран кармалды. 18 март күнү Новопокровка айылынын жашоочусу арыз менен кайрылып, малчысы көп сандагы мал жандыкты уурдап белгисиз тарапка из жашырып кеткенин кабарлаган. Малчысы болуп иштеген бала Ош облусунун аймагында жүрүшү мүмкүн деген ыкчам маалыматтар алынган. Кылмышка шектелип 28 жаштагы жаран Ош шаарындагы көчөлөрдүн биринен кармалган. Учурда уурдалган малдарды сатып алган жарандардын да аты жөнү такталган. Териштирүү учурунда кылмышка шектүү жарандын дагы 5 алдамчылык фактысына тиешеси бар экендиги аныкталды. Айыл тургундарынын ишенимине кирип, бодо малдарды сатып берүү үчүн алып ошол боюнча из жашырып кеткени белгилүү болду. Ош шаарында жол тандабас жолдун ортосундагы темирди сүзүп кетти. Ош шаарынын Масалиев көчөсүндө Lexus унаасы жолдун ортосундагы темир тосмону сүздү. Бул тууралуу жергиликтүү тургундар билдиришкен. Кырсык бүгүн эртең менен саат 9 чамасында катталган. Бактыга жараша айдоочу жабыркаган эмес. Бишкек-Ош жолунун Каракөл аймагына тиешелүү тилкесинде жол транспорт кырсыгынан бир наристе каза болуп, 2 адам жандандыруу бөлүмүндө жатат. 20 апрелде саат 15:45 чамасында жандандыруу бөлүмүнө бир наристе жананын апасы менен тайнеси түшкөн. Бирок наристе эчак эле чарчап калганы аныкталган. Ал эми апасы менен тайнеси ар кандай дене жаракаттары менен жаткырылган. Ишенимдүү булактардын берген маалыматына караганда, жол транспорт кырсыгы 20 апрелде 16:00 чамасында Бишкек-Ош жолунда катталган. Volkswagen Passat үлгүсүндөгү уна Ош-Бишкек багытына баратып каршы тилкедеги ушундай эле үлгүдөгү унаны сүзүп жол кырсыгын жасаган. Интернет желесиндеги маанилүү делген сайт кабардын түрмөгүн жыйынтыктайбыз. Эске салсак, жогорудагы айтылган маалыматтар Ош ТВнын көз карашын толук чагылдырбайт. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, амандыкта жүз көрүшөлү.